болсун. Ассаламатсызбы, бүгүн чоң рахмат. Ушул кинодон өзүңүзгө кандай нерселерди алдыңыз? Бул кинодон алгач эле өзүмө ошо эне менен апам экөөбүздүн ортосундагы мамилелерди дагы ушуктай алдым десем болот. Негизи эле эне менен баланын ортосундагы болуп жаткан сөз менен жеткирип айта алгыс нерселердин баарын ушул 1.5 минуталык кинонун ичинде ошол нерселерди ала алдым. Дагы кандай салымдарды кошоюм деп атасыз? Салым кошконум дагы ушул 4-кинофестивалга активдүү катышып, ата менен кыздын ортосунда мамиле жөнүндө кинолорду тартып, жана ошондой эле ушул нарындын кыздарына жайылтып, ушул кыздарды дагы, мисалы үчүн башка мектепте окуган кыздарды дагы ушул кино тартууга үндөп, ошолорду кылайын деп жатам. Чоң рахмат. Сизге рахмат.